Саламатсыңарбы балдар. 8-нчи класстар үчүн физика сабагынан кезектеги телесабагыбызды баштайлы. Адегенде өтүлгөн сабакка токтолобуз. Өтүлгөн сабакта биз электр талаасынын жумушу, электр талаасынын жумушуна маселе иштегенбиз. Ошолорго кыскача топтоп кетели. Адегенде балдар, жумуш түшүнүгүн эске түшүрөбүз. 7-нчи класста биз жумуш түшүнүгү менен таанышканбыз. Демек, нерсеге аракет эткен күчтүн, ал күчтөр ордук күчү, тартуу күчү, серпилгич күчү болушу мүмкүн. Натыйжасында аны кандайдыр бир аралыкка жылдыруу процесси механикалык жумуш деп аталат. Формуласы А барабар F көбөйтүлгөн S. Бул жерде А механикалык жумуш, F аракет эткен күч, S аралык же которулуш. Демек, күчтүн бирдиги 1 ньютон, аралык которулуу аралыгы 1 метр. Анда жумуштун бирдиги болуп, 1 ньютон көбөйтүлгөн 1 метр бизге 1 джоулду берет. Демек, кыскача ДЖ окуганда джоулду окуйбуз. Бул демек механика курсундагы жумуш жөндө түшүнүк. Ал эми 8-нчи класста биз молекулярный физикада газдардын кысылышында жана кеңейишинде аткарылган жумуштун формуласын чыгарганбыз. А дегенде биз поршенге газ толтурганбыз, анын баштапкы бийиктигин H1 деп белгилегенбиз. Анан биз ошол цилиндрдин астынан от чыккандан кийин бул газдын температурасы көтөрүлө баштайт. Көтөрүлгөндө ал кандайдыр бир күч менен поршенди жогору карай түртөт. Кандайдыр бир убакыттан кийин көтөрүлгөн бийиктигин H2 деп белгилеп алабыз. Ал эми H2 минус H1 бизге дельта H'ты берет. Башкача айтканда, канчага өзгөргөнүн билебиз. Бул учурда газ өзү жумуш аткарган болот. Демек, күчтүн таасири астында ал поршенди өйдө жылдырат. Демек, поршен бул жерде которулуш жасайт. Анан жумуш аткарган болот. Ошол газдардын кысылышында жана кеңейишинде аткарылган жумуштун формуласы А барабар P көбөйтүлгөн дельта V. Эми балдар, электр талаасынын жумушу, башкача айтканда электр талаасында жумуш кандай аткарылат? Ошого токтолобуз. А дегенде биз эки пластина алабыз. А жана Б. Демек, А пластинасын оң зарядтайбыз, Б пластинасы тер зарядталат. Бул жерде эки пластинанын ортосундагы аралыкты Д деп белгилейбиз. Эми А пластинасынан кандайдыр бир оң заряд кыймылга келсин, Б пластинасын көздөй. Ошол кыймылга келгенден кийин анын аткарган жумушун чыгарабыз. Демек, А дегенде механика курсундагы жумуштун негизги формуласын жазабыз. А барабар F көбөйтүлгөн S. Чыңалыштын формуласын жазалабыз. Жогоруда өткөн E барабар F бөлүнгөн Q. Бул жерде чыңалыштан эгерде күчтү таба турган болсок, F барабар E көбөйтүлгөн Q болот. Ал эми S-ти биз D деп белгилейбиз. Башкача айтканда, эки пластинанын ортосундагы аралыкты. Эми ушул формуларды эске алып, жумуштун формуласына койсок, А барабар F көбөйтүлгөн D болот. Эгерде F'тин ордуна чыңалыштын формуласын койсок, анда А барабар Q E D. Демек, акыркы формулабыз бул электр талаасынын аткарган жумушу. Башкача айтканда, зарядды которууда аткарган жумушун формуласы. Электростатикалык талаада зарядды которууда аткарган жумуш зарядтын которулуу аралыктарына D, талаанын чыңалышына E жана зарядтын чоңдугуна Q'дан көз каранды экен. Эми балдар, электр талаасынын жумушун бирдигин чыгара алабыз. А дегенде формуласын жазабыз. А барабар Q көбөйтүлгөн E D. Бул жерде Q E биз күчкө барабар. Анда күчтүкү 1 ньютон. Ал эми D'ны бирдиги метр болуп саналат. Ушул бирдиктерди формулага кое турган болсок, 1 ньютон көбөйтүлгөн метр бизге 1 джоулду берет. Демек, механикада болобу, молекулярный физикада болобу, электричествада болобу, жумуштун бирдиги джоуль болуп саналат экен. Эми төмөнкү суроого жооп беребиз балдар. Бир тектүү электростатикалык талаада электр зарядтын эки траекториясы боюнча жылдырышты. Кайсы учурда электр талаасынын аткарган жумушу чоң болду?
Бул жерде балдар көрүнүп турат, демек биринчи жолу бул түз сызык болуп турат, ал эми экинчи жолу болсо түз сызык эмес, бир нече түз сызыктардан турат экен. Демек биринчиси биринчи жол боюнча, экинчиси экинчи жол боюнча, үчүнчүсү жумуш аткарылбайт, төртүнчүсү экөөндө тең бирдей. Туура жолу балдар экөөндө тең бирдей. Демек ал которулуш зарядтын которулуу аралыгы, демек анын жолунан көз каранды эмес экен. Экөөндө тең бирдей болот. Эми бүгүнкү жаңы темабыз электр талаасынын потенциалы чыңалуу. Бул сабакта биз электр талаасынын потенциалы деген эмне жана чыңалуу деген жаңы физикалык чоңдуктар менен таанышабыз. А дегенде потенциал деген, башкача айтканда потенциалдык энергия деген эмне деген эсиңерге салып кетейин. Потенциалдык энергия менен силер 7-чи класста таанышкансыңар. Потенциалдык энергия деген бул нерселердин өз ара аракеттешүү дегенди билдирет. Мисалы, кандайдыр бир нерсени аш бийиктикте көтөрүп турайлы. Бул жерде ошол нерсе менен жердин өз ара аракеттешүүсү байкалат. Демек, нерсе канчалык бийик болсо, анын потенциалдык энергиясы ошончолук чоң болот экен. Биз ошол нерсени кое бергенден кийин, демек, ал нерсе оордук күчүн натыйжасында жерди карай кыймылга келет. Оордук күчүн формуласын эске салсак, F барабар M көбөйтүлгөн G. Ал ошол жерге жакындаганда кандайдыр бир H2 деп белгилеп алабыз. Демек, жумуштун формуласы A барабар F көбөйтүлгөн S. Демек, бул жерде S которулуш. Ал эми биздин учур үчүн ошол H2 менен H1'дин айырмасы бизге ошол нерсенин кандай аралыкта которулганын берет. Анда бул формуланы жумуштун формуласына кое турган болсок, A барабар F көбөйтүлгөн кашанын ичинде H2 минус H1 болот. Эми күчтүн ордуна оордук күчүнүн формуласын койсок, A барабар MG кашанын ичинде H2 минус H1 берет. Эгерде кашанын ичин ачып, мүчөлөрүн ар бир мүчөсүнө көбөйтсөк, A барабар MG H2 минус MG H1 болот. А биз билгендей, MGH бул потенциалдык энергия. Аны VP барабар MGH деп 7-чи класста таанышкансыңар балдар. Анда ошол VP H2 минус H1 болгондуктан потенциалдык энергияны өзгөргөнү, демек жумушка кое турган болсок, А барабар VP2 минус VP1 болот. Ал эми ошол потенциалдык энергиялардын айырмасы бизге дельта VP'ны берет. Анда жумуш барабар дельта VP'га барабар болот. Бул балдар, демек потенциалдык энергия, башкача айтканда механика курсундагы потенциалдык энергиябыз ушуга барабар экен. Ал эми электричествода карай турган болсок, демек баягы эки пластинаны алабыз, жогорудагы эки пластиналарды алабыз, алардын ортосундагы бирөө плюс заряд алса, экинчиси минус заряд алат. Ал эми ошол эки пластинанын ортосундагы талаанын чыңалышы берилген. Эгерде биз зарядды Q1 бир орундан кандайдыр бир күчтүн таасири астында ал электр бир пластинадан экинчи пластинага которулуш керек. Ал күчтү биз F барабар QE деп белгилей алабыз. Анан ошол зарядыбыз экинчи чектикке которулуш үчүн ошол күчтүн таасири астында которулат экен. Ошо эки зарядтын ортосундагы аралыкты биз D деп белгилейбиз. Анда ошол зарядтын которулгандагы жумуштун формуласы A барабар F көбөйтүлгөн D болот экен. Эгерде F'ти чыңалышынын формуласын кое турган болсок, A барабар Q көбөйтүлгөн ED болот. Бул жерде, демек, D бирибиз ошол пластина менен зарядтын ортосундагы аралык болду, ал эми D2биз болсо ошол зарядыбыздын которулган аралыгы. Анда бул эки аралыктын айырмасын жазганда A барабар Q көбөйтүлгөн E кашанын ичинде D2 минус D1 деп берет экен. Кашанын ичин ачып ар бир мүчөсүн көбөйтсөк, А барабар Q көбөйтүлгөн ED2 минус Q көбөйтүлгөн ED1 болот. Ал эми жогоруда айтып кеткендей, демек QED бизге потенциалдык энергияны берет экен, анда жумушубуз потенциалдык энергияга барабар болот. Ушундан улам потенциалдык энергиянын формуласы QED'га барабар болот. Ал эми ошо потенциалдык энергиянын айырмасы бизге жумушту берет. Ошо потенциалдык энергиянын айырмасы
бизге жаңы физикалык чоңдук берет экен. Бул электр талаасынын потенциалы. Аны биз фи тамасы менен белгилейбиз. Формуласы фи барабар дельта вп бөлүнгөн q болот. Эми потенциалдардын айырмасы жумушта кое турган болсок, а барабар q кашанын ичинде f2 минус f1. Демек f1 минус f2 бил потенциалдын өзгөрүшүн берсе, жумуштун формуласы а барабар q көбөйтүлгөн дельта фи болот. Демек потенциалдардын айырмасы деген эмне билдирет? Потенциалдык энергиянын заряддын чоңдугуна болгон катышы менен өлчөнүүчү чоңдук электр талаасынын потенциалы деп аталат экен. Демек, сүрөттө көрүнүп тургандай, заряд, биринчи заряд, экинчи зарядка которулуш үчүн ал кандайдыр бир потенциалдык энергиянын айырмасынын натыйжасында ал которулат экен. Мисалы, F1 потенциалы чоң болсо, которулууда ошол F1 чоң болсо, ошондо гана ал экинчи чекитке которулат экен, F2-ге. Демек, энергиянын сарпталышы менен ал чекиттик зарядыбыз бир орундан экинчи орунга жылат экен. Демек, потенциалдык энергияны биз электр талаасынын потенциалын фи тамасы менен белгилейт экенбиз, анын формуласы дельта вп бөлүнгөн q. Башкача айтканда, потенциалдык энергиянын өзгөрүшүн зарядка болгон катышы бизге электр талаасынын потенциалын берет экен. Эгерде бул жерден потенциалдык энергияны эске сала турган болсок, формуласын дельта вп барабар q көбөйтүлгөн ед болот. Ошол потенциалдык энергиянын ордуна койсок, анда электр талаасынын потенциалы фи барабар q ед бөлүнгөн q барабар болот. Бул жерде q менен q кыскарса, анда электр талаасынын потенциалы фи барабар е көбөйтүлгөн дны берет экен. А бул жерден биз эгерде чыңалышты таба турган болсок, анда электр талаасынын потенциалын дга бөлгөн катышы келип чыгат экен. Жумуштуку болсо а барабар q кашанын ичинде фи1 минус фи2. Бул жерде фи1 минус фи2 бизге дельта фини бере турган болсо, анда жумушубуздун формуласы а барабар q көбөйтүлгөн дельта фи болот. Эгерде ушул жерден дельта фини таба турган болсок, анда бизге а бөлүнгөн q формуласы келип чыгат. Ушундан улам биз жаңы физикалык чоңдукту киргизеткенбиз, ал чыңалуу деп аталат экен. Чыңалуу u барабар а бөлүнгөн q. Демек, талаанын эки чекитин арасындагы потенциалдардын айырмасы чыңалуу деп аталат экен. Демек, чыңалуунун дагы бир формуласы фи1 минус фи2 барабар u'га барабар. Эми электр талаасынын потенциалын бирдеги чыгара турган болсок, фи барабар, демек, формуладан анын бирдеги джоуль, q'нун бирдеги кулон. Эгерде джоульду ажыратып жаза турган болсок, 1 вольт көбөйтүлгөн кулон бөлүнгөн кулон. Бул жерде кулон менен кулон кыскарат 1 вольт. Демек, электр талаасынын потенциалынын бирдиги 1 вольтко барабар экен. Эми балдар, айтып кеткендей, демек, электр чыңалуусун u тамгасы менен белгилейт экенбиз. Бул сүрөттө байкагандай балдар, электр лампочкасынын бир жарык эткенин, анан бир күңгүрт болуп калганын байкап атасыңар. Бул эмне себептен болуп ойлойсуңар балдар? Бул лампочканын чыңалуусунун өзгөрүшүнө байланыштуу экен. Ушундан улам биз ошол лампочканын күйгөндөгү аткарган жумушунун жарк этип анан күңгүрт эткени, демек, А1ден А2 болгон барабар эместигинен келип чыгат экен. Ушундан улам биз U1 кичине U2 дегенди билдиребиз. Демек, бул жерде ошол заряддын которулууда аткарылган жумушу бирдей эмес дегенди билдирет экен. Ошол биринчи учурда өтө жарык болуп кеткени, андан кийин кайра күңгүрт болуп кеткени, ошол заряддын которуудагы жумушу бири бирине барабар эмес дегенди билдирет экен. Бул ошол электр лампочкасындагы чыңалуунун өзгөрүшүнүн эсебинен ушундай кубулушту байкайт экенбиз. Демек, бул учурда дагы А1 чоң А2 болуп калат экен. Ошондой эле жана биз айтып кеткендей балдар, ошол заряддын бир орундан экинчи орунга которулууда жумуш аткарат экен. Демек, чыңалуунун формуласы ошондо u барабар а бөлүнгөн q ушундан келип чыгат экен. Бирдиги болсо u барабар джоуль бөлүнгөн кулон бизге вольтту берет.
Эми балдар, ошо чыңалуу деген түшүнүктү түшүнүш үчүн төмөнкүдөй мисал келтиргим келет балдар. Мисалы, биринчи кабат менен экинчи кабатты алалы. Ошол биринчи кабатка жана экинчи кабатка суу көтөрүлүшүн көтөрүлүшү үчүн, мисалы, биринчи кабатка көтөрүлгөндө суу жеңил көтөрүлөт экен. Ал эми экинчи кабатка көтөрүлүш үчүн биз демек ошол цилиндрдеги сууга кандайдыр бир басым жасашыбыз керек экен. Эгерде басымын көбүрөөк жасасак, анда ал жогорку экинчи катмарга көтөрүлөт экен. Ошондой эле электр чыңалуусу да ушундай экен. Жана биз айтып кеткендей, потенциалдардын айырмасы дегенибиз ушундан. Ошол жогорку катмарга, мисалы, бир пластинанын экинчи пластинага которулуш үчүн, демек чыңалуула потенциалдардын айырмасы, демек экинчи чекитке которулуш үчүн аны көбүрөөк чыңалуу берсек, ошол зарядтын которулганын байкайт экенбиз. Ушул суунун көтөрүлүү деңгээли ушул чыңалуу менен байланыштырып көрсөткөн балдар. Эми балдар, ошо чыңалуунун дагы бир мисалын, ошо түшүнүш үчүн дагы бир мисалды келтиргим келет. Кандайдыр бир оор нерсени эгерде кандайдыр бир бийиктиктен түшүрө турган болсок, ал күүлөнүп келип жерге чоң күч менен жерге түшөт. Ошондой эле, мисалы, зарядты, минус зарядты эгерде биз кое бере турган болсок, ал кандайдыр бир күч менен жылат жана потенциалдардын айырмасынын натыйжасында ал кыймылга келет экен. Демек, 1 вольт бул 1 джоуль бөлүнгөн кулонго барабар. Кийинки чыңалыш менен чыңалуунун байланышы. Демек, электр талаасынын жумушунун формуласын эске салабыз. А барабар Q көбөйтүлгөн ED. Бул жерде потенциалдардын айырмасын менен жаза турган болсок, А барабар Q фи 1 минус фи 2 бизге потенциалдардын айырмасын берет. А барабар Q дельта фи. Ал эми дельта фибиз биздин чыңалууга барабар экен. Анда жумуштун формуласын А барабар Q көбөйтүлгөн U деп жазып алсак болот. Ошондой эле жумуштун дагы бир экинчи формуласы болуп А барабар Q ED. Бул жерде 2 аны барабарласак, анда барабардын оң жактары да барабар болот. Q көбөйтүлгөн ED барабар Q көбөйтүлгөн U'га барабар болот. Бул жерде эгерде E'ни таба турган болсок, E барабар Q U бөлүнгөн Q D'га барабар болот. Демек, Q менен Q кыскарат, анда чыңалыштын формуласы E барабар U көбөйтүлгөн D'га барабар экен. Демек, акыркы формулабыз ошол чыңалыш менен чыңалуунун байланыш формуласы болуп саналат. Ушундан улам эгерде чыңалууну таба турган болсок, U барабар E көбөйтүлгөн D'га барабар. Бирдигин чыгарабыз. Демек, чыңалыштын бирдиги формулага кое турган болсок, чыңалуунуку вольт, аралыктыкы метр. Эгерде ажыратып жазып алсак, ушундан биз чыңалыштын формуласын 1 бөлүнгөн ньютон бөлүнгөн кулонду алабыз. Эми балдар, электр талаасынын потенциалы жана чыңалуунун формулаларын жазып алабыз. Ар бир мүчөсүн табабыз. Демек, негизги формула, демек, электр талаасынын потенциалы фи барабар потенциалдык энергиянын өзгөрүшүн зарядка болгон катышы. Биринчи, эгерде биз потенциалдык энергияны таба турган болсок, дельта v, p v барабар фи көбөйтүлгөн q болот. Эгерде ушул негизги формуладан зарядты таба турган болсок, анда q барабар дельта v p бөлүнгөн фи болот. Чыңалуунун формуласы u барабар фи 1 минус фи 2. Демек, эгерде фи 1 белгисиз болсо, анда формулабыз u кошулган фи 2 болуп калат экен. Эгерде фи 2 белгисиз болсо, анда фи 1 минус u болот. Бул формулаларды балдар дептериңерге жазып алабыз. Эсеп чыгарганда булар сөзсүз керек болот. Демек, электр чыңалуусунун дагы бир формуласы u барабар a бөлүнгөн q негизги формуласы. Эгерде ушул жерден биринчи a'ны таба турган болсок, a барабар u көбөйтүлгөн q болот. Эгерде q белгисиз болсо, анда a бөлүнгөн фи болот. Чыңалуу менен байланыштырган формуласын жазсак, фи 1 минус фи 2 барабар a бөлүнгөн q. Демек, фи 1 минус фи 2 бизге потенциалдын айырмасын берет, а потенциалдын айырмасы бизге чыңалууну берет. Эми сабагыбызды бышыктап, маселе чыгарабыз. Биринчи маселе. Шартын окуйбуз. Потенциалдык энергиясы 2 килоджоуль болгон 5 кулон зарядынын потенциалын тапкыла. Демек, бизге
потенциалдык энергия берилди, ЕП барабар 2 килоджоль. Аны биз системасында жаза турган болсок, 2 көбөйтү 10 3-чү даражасына джоль деп жазылат. Демек, балдар, бул жерде формулада биз англисче ВП деп жазганбыз. Эгерде биз орус биздин тилибизде жаза турган болсок, анда потенциалдык энергиябызды ЕП деп жазып алсак болот. Андан башка бизге заряд берилди. Q барабар 5 кулон. Табуу керек электр талаасынын потенциалы. Демек, берилди формула чыгаруу деп жазабыз. Берилишинде кыскача, демек, потенциалдык энергиябыз 2 көбөйтү 10 3-чү даражасына джоль. Заряд 5 кулон. Табуу керек электр талаасынын потенциалы. Электр талаасынын потенциалы негизги формуласын жазабыз. Фи барабар ЕП бөлүнгөн Q. Ушул формулага жогорудагы чоңдуктардын сан маанилерин коюп бөлүп чыгарсак, демек потенциалыбыз 400 вольтко барабар экен. Эми бирдигин чыгарабыз. Демек формулада билгендей фи барабар бул джоль бөлүнгөн кулон барабар, а джоль бөлүнгөн кулон бизге вольтто берет. Жообу электр талаасынын потенциалы 400 вольтко барабар экен. Экинчи маселе. А чекинде потенциалы 500 вольт, Б чекинде 200 вольт болсо, чыңалуу кандай мааниге ээ болот? Демек, маселен шартында бизге фи 1 500 вольт берилди, фи 2 200 вольт. Табуу керек чыңалуу. Берилди формула чыгаруу деп жазып алабыз. Демек, фи 1 500 вольт болсо, фи 2 200 вольт. Табуу керек чыңалуу. Чыңалуунун негизги формуласын жазабыз. Фи а минус фи б деп. Ушул негизги формулага жогорудагы маанилерин коюп чыгарсак, демек, потенциал чыңалуубуз 300 вольтко барабар экен. Ал эми электр талаасынын потенциалы менен чыңалуунун бирдиги бирдей болгондуктан ал вольт менен өлчөнөт. Жообу У барабар 300 вольт. Үчүнчү маселе. Чыңалуусу 2,3 көбөйтү 10 минус 8 даражасына кулон зарядты которууда 4,5 микроджоль жумуш аткарылса, талаанын чыңалуусу кандай болот? Демек, бизге жумуш берилди, балдар. А барабар 4,6 микроджоль. Аны системасына айландыра турбасок, 4,6 көбөйтү 10 минус 6 даражасына жоро барабар. Андан башка заряд берилди. Q барабар 2,3 көбөйтү 10 минус 8 даражасына кулон. Табуу керек чыңалуу. Берилди формула чыгаруу деп жазабыз. Кыскача берилиши, демек, А барабар 4,6 көбөйтү 10 минус 6 даражасына джоль. Q барабар 2,3 көбөйтү 10 минус 8 даражасына кулон. Табуу керек чыңалуу. Чыңалуунун негизги формуланы жазабыз. U барабар А бөлүнгөн Q. Ушул формулага жогорудагы маанилерди коюп бөлүп чыгарсак, У барабар 200 вольтко барабар экен. Бул жерде да бирдигин чыгара турган болсок, джоль бөлүнгөн кулон бизге вольтту берет. Жообу 200 вольт. Төртүнчү маселе. Аралыгы 2,4 сантиметрди түзгөн 2А жана Б чекиттеринин ортосундагы потенциалдардын айырмасын тапкыла. Талаанын чыңалышы 6 киловольт бөлүнгөн метр. Демек, бизге D аралыгы берилиптир. D барабар 2,4 сантиметр. C системасында 2,4 көбөйтү 10 минус 2 даражасында метр. Чыңалышы берилди. E барабар 6 киловольт бөлүнгөн метр. Киловольтту C системасына айландырсак, 6 көбөйтү 10 3 даражасында вольт бөлүнгөн метр. Табуу керек чыңалуу. Берилди формула чыгаруу деп жазабыз. Берилишин кыскача. Демек, D барабар 2,4 көбөйтү 10 минус 2 даражасына метр. Чыңалышы E барабар 6 киловольт бөлүнгөн метр. Бизге 6 көбөйтү 10 3 даражасына вольт метрди берет. Табуу керек чыңалуу. Чыңалуунун дагы бир формуласын жазып алабыз. U барабар E көбөйтүлгөн D. Ушул формулага сан маанилерин коюп көбөйтүп чыгарсак, чыңалуубуз 144 вольтко барабар экен. Бирдигин чыгарабыз. U барабар, демек, чыңалыштын бирдигинде вольт бөлүнгөн метр көбөйтү метр. Бизге метр менен метр кыскарат, вольт келип чыкты. Жообу U барабар 144 вольт.
Ушун менен сабагыбызды жыйынтыктайбыз балдар. Бул сабакта биз электр талаасынын потенциалы, чыңалуу деген түшүнүктөр менен тааныштык жана ушул чоңдуктарга маселе иштедик. Ушун менен сабагыбыз соңуна чыкты балдар. Кийинки телеберүүбүздө көрүшкөнчө сак саламатта болгула.